жарым жыл болду. Ооба, ошо. Нарын областынын кол өнөрчүлөр деген группа, анан Уздары усталар деген болчу да. Анан ат жаптык деген, шырдак деген кошуп койдум. Менин ачууга себебим, Динара, мен 2019-жылы шырдактын сүрөтүн эле өзүмдүн аккаунтума коюп койдум да. Өзүм сүрөт койбой эле шырдакты коюп койсом, чет өлкөдөн бир аялдар чыкты мага. Аял чыкты да, анан орусча сүйлөйт экен. «Шырдак сатасызбы?» — дейт. «Ооба, сатабыз», — дедим. Мен эчтекесинде шырдак жасабайм, элдин шырдагын болсо да сатып берейин деген ойдо эле макул деп койдум да. Анан ал шырдак алам деп баштагандан кийин сүрөттөрдү кимден сүрөт, баардык эле элге жазып атам: «Сүрөтүңөр барбы, шырдак барбы, ким сатат, ким сатат, ким сатат?» Ошентип атырып, Алайданбы, Коштунбу, Кара Кулжаданбы, бир жагынан бир сүрөт келди, эки сүрөт келди. Дагы тамактан салып бериң. Токмоктон келди, Ысык Көлдөн келди, Таластан келди, Чүйдөн келди. Ошол ошондой сүрөттөр келип, Нарындын, Кочкор, ар жак бер жагынын баарынан келди сүрөттөр. Анан ошол сүрөттөрдүн баарын салып эдим жана Адина салды, аябай сабаттуу кылып кесип оңдопчу. Анан ал салып ийгенден кийин ат башыныкы тияк бияк. Эми баарынан кызыгы, мына силер болсо, могу, могуларды алам деп тандаган сүрөттүн баары бүт баары ат башыныкын тандап атат.